Жаркыраган, жаңы салынган, 110 квадрат метр болгон, кызыл кирпичтен, газовый отопление, үйгө чейин асфальттанган жол, бала бакча, мектептен көйгөй жок, достор. 3,5 соток жери менен сатууга үй чыкты. Баасы 118 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Аткан үйгө баруу үчүн, достор, Новопокровка, Новопокровканын кире беришинде эле мына сол тарапта Кирпичный көчөсүнөн, Покровка магазининен бурулсаңыздар, биринчи поворотто оң жакта сатылып аткан үй жайгашкан. Жанында эле ошо бала бакча, мектептер дагы орун алган. Достор, ушундай жол менен киребиз. Үйгө чейин асфальттанган жол, газ келген, 3,5 сотук жери менен, сырты ушундай евро дарбаза менен коюлган. Андан кийин навес орун алган, автоунаа үчүн место, достор, брусчаткалар жаңы жана ошондой эле 110 квадрат метр болгон, кызыл кирпичтен салынган, сырты утепление болуп, газовый отопление кирген. Оң жакта жашылдандыруу, сол жагынан өтө турган болсок, мына очок гана, достор, бул жагында. Ошондой эле сырткы ажааткана, бул жагында да жашылдандырууга место. Анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Достор, кире бериш, киргенден сол тарапка өтө турган болсок, кенен болгон санузел, ошондой эле түз өтө турган болсок, бөлмөлөрү бөлүүчү коридор, кенен болгон бул жагында потолоктор кооздукка бөлөнгөн, телевизорный зона, зал. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жагындагы кухня орун алган, фартуктар коюлган, газовый отопление кирген. Ламинат сапаттуу. Түз өтө турган болсок, спальня орун алган, детский бөлмө жана ошондой эле бул жагында экинчи ата энелер үчүн өзүнчө да спальня, кенен болгон. Ошондой эле үчүнчү спальня орун алган. Достор, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0704 78 90 57 номерлерине. Базар жок, Элдар Доллар каналдарына катталып, Новопокровкадан үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.